сыңарбы сүйүктүү бірінші класстын оқучылары кезектегі математика сабақын баштайбыз сабакка көңіл бурабыз кунт қойып угабыз аракеттенебиз ойлонып, ой жүгіртіп, есептеп, маселе мисалдарды чыгарабыз балдар тамчылардагы туютмадын айырма жана суммаларын тапкыла 5 менен 2-нің айырмасы 3. 2 жана 2 сандарынын суммасы төрт алты менен экинин айырмасы төрт тогуз менен бештин айырмасы 4 7 жана 2 сандарынын айырмасы беш төрт жана 1 сандарынын суммасы беш азаматсыңар тапшырманы туура аткара Кейінгі тапсырманы қарайбыз. Сүрөттен эмнени көрүп турасыңар? Тепкичтерден түшүп келе жаткан балдарды. Эң жогорку тепкиштеги бала канчанчы тепкиште турат? Тура 8-чинчи тепкиште турат. Ал 2 экинчи бала чи? Ал 4-чинчи 3 Үчүнчү бала 1-чинчи тепкиште турат. экинчи турган бала жогорку тепкичтеги баладан канча тепкичке ылдый төмөн түшүп келди ооба төрт тепкичке төмөн жакта турат ар бир баланын аралыктары канчага айырмаланарын кантип билебиз туура кемитүү менен табабыз жогорку тепкич сегиз сегизден төрттү кемитсек төрт ар бир баланын аралыктары төрт тепкичке алыстыкта турушат Бүгінгі сабақ эмне жөнүндө болот деп ойлойсуңар Оба сандан төрттү кемитүүнү үйрөнөбүз демек сабактын темасы төрттү кемитүүнүн жадыбалы бүгүнкү сабакта төрттү кемитүүнүн жолдорун билесиңер мисалдарды салыштырып далилдеп жыйынтык чыгарууга үйрөнөсүңөр аларды түшүндүрүп айтып бере аласыңар Сүретті қарағыла. Емнені байқадыңар. Бақа сызғычта жети санынан төрт сол солго екеріп, үч санына келіп қалды. қандай бара бардық жасақ болот Оба, жети кемитүү төрт барабар үч деген барабардык жазауыз. жети санынан төрт санын кемитүүнүн жолдорун карап көрөлү жетиден төрттү кемитүүнүн жолун сызгычта карайбыз кен куруу жети санынан солго экиден эки жолу секирди төрт бул эки жана эки экендигин эсиңе түшүр демек жети кемитүү эки кемитүү эки жетиден экини кемитсе беш бештен экини кемитсе үч калат жетиден төрттү кемитүүнүн дагы башка жолун карайлы санга төрт санын кантип бөлүк бөлүк менен кемитүүгө болот деп ойлойсуңар көпөлөк Қайсы сандарға сол жылып қонып жатты Тура төрт бұл үш жана бир екендігін еске алу менен жетиден үчтү жана бирди Жетіден жетиден 3ті кемитсе төрт төрттөн ді кемитсе үш қалады. жетиден төртті кемитүүнүн дағы башқа жолын қарайбыз. төрт санын дағы қандай кандай бөлүктөргө болорун че? ийнелик сызгычта жеті санынан сол жаққа кантип учуп қонып жатты Жеті санынан бір жолу сол жылып кейін үш санға ұчып барып үш санына қонды. демек төрт санын 1, жана 3 деген бөліктергі бөлі менен кеметіңі атқарса болот. 7-ден 1 ди жана 3-ді кеметтевіз. 7-ден 1-ді кеметсе 6 6-дан 3-ді кеметсе 3. Сандан 4-ді жолдорун жолдорын еселеске сақтавалауыз. Емі кейінке чегірткенін сызғыштағы қадамдарын қарағыла. E, nene bayağı kadınlar? O da çeyritke sızgıçta 7 sandan solgu 1'den 4 yolu sekirip 3 sanına gelip kaldı. Demek, sandan 4'ü kemiti için 1'den 4 yolu kemiti alsak bulut eken. 7 kemiti 1 kemiti 1 kemiti 1 kemiti 1 7'den 1'i gemitse 6, 6'dan 1 degen bir 5, bir 1 degen etse 4. 4'den 1 degen 3. Sizler sandan 4 tükeme tünün yol Kiinki üründüğünüz. tapşırmanı sandan 4 tükeme tünün joğuru dağıday yol ondan kol donup, 10'dan 4 Marat сандан төрттү кемитүүнүн жолдорун колдонуп түшүндүрүп төмөндөгүдөй чыгарыптыр угабыз ондон төрттү кемитүү үчүн төрт санын эки жана эки деген бөлүктөргө бөлүп ондон экини кемитип дагы экини кемитиптир барабар алты 10 менен 4-түн айырмасы 6. Ошондой эле 10-дон 4 тү кемитүү үчүн 4 тү 1 жана 3 деген бөлүктөргө бөлүп 10-дон 1-ди жана 3 тү кемитебиз. Барабар 6. 10-дон 4 тү кемитсе, айырмасы 6 чыкты. Кейін кесінде балдар ондон төртті кемитүү үчүн төртті үш жана бір деген бөлүктөргө бөлүп ондон үчтү кемитип дагы бирди кемитебиз барабар алты он менен төрттің айырмасы алты марат сандан төртті кемитүүнүн жолдорун жакшы түшүнгөндүктөн эң жакшы түшүндүрүп аткара азамат алтыдан жана бештен төрттү атқарғыла. аткаргыла бош о санды табабыз алты кемитүү эки 6 эки алтыдан 2, 2. төрттү кемитсе барабар эки беш кемитүү эки Кемитү эки барабар 1. 4 санын 2 жана 2 деген бөлүк менен кемитүүнү аткарып, айырмаларды таап алдық. Эми кийинки тапшырма. Маселе. Балдар, чығарылышы 8 кемитүү 4 барабар 4 болгондой маселе түзгүлө. Анда Назгүлдүн түзгөн маселесин окуйбуз. апам салатка сегиз жумуртка кошту ал эми камырга төрткө аз кошту камырга канча жумуртка кошту маселе эмне жөнүндө болду маселе жумуртка жөнүндө болду эмне белгилүү салатка сегиз жумуртка жана камырга төрткө аз кошкондугу белгилүү эмне белгисиз камырга канча жумуртка кошкондугун маселенин суроосу кайсы экен маселенин суроосу камырга канча жумуртка кошту анда кыскача шартын түзөбүз салатка сегиз камырга төрткө аз камырга канча жумуртка кошту маселенин чыгарылышы сегиз кемитүү төрт барабар төрт Kiyin ki tapşırma, sandan törtü kemi tünün jolduğun. menen esep tölürdü o zekat kargıla. Altıdan törtü gemetse iki. Sekizden törtü gemetse 4 tört. Jetiden törtü gemetse üç. Beşten törtü gemetse bir. азаматтар. Кейінгі тапшырмада есептеуді маңылары бірдей шыққан тұйынтмаларды белгілейміз. 9 кемету 2 кемету 2 барабар 5-ке. Жана 9 менен 4-тін айырмасы 5-ке барабар. 3 қошу 3 қошу 1 барабар 7-ге. Жана 3 менен 4 тің суммасы 7. 7 кемитүү 1, кемитүү 3 барабар 3-кө. Жана 7 менен 4 тің айырмасы 3-кө барабар. 4 кошу 2, кошу 2 барабар 8-ге. Жана 4 менен 4 тің суммасы 8-ге барабар. 6 қошу 1 қошу 3 барабар 10 қо. Жана 6 менен 4-тін сұлмасы 10 қо барабар. Есепті өді қанчаны қоштыңар, жана қанчаны кеметтіңер. Оба 4-ті қошу 4-ті кеметтік. Сандан 4-ті кеметті жана қошуының жолдарын қолданып, тура есепті өні жүргізі алдыңар. эми балдар бул суроолорго жооп бергиле алты жана төрт сандарынын айырмасы канча алты менен төрттүн айырмасын табуу үчүн алтыдан төрттү кемитебиз барабар эки алты саны төрт санынан канчага чоң алты кемитүү төрт барабар эки 6 саны 2-ге чоң 4 саны алты санынан қанчаға кичине 6 саны төрттөн кечіне? кичине азаматсыңар балдар бүгүнкү сабакта эмнени үйрөндүңөр бүгүнкү сабакта сандан қайсы санды кемитүүнү үйрөндүк сандан төрттү кемитүүнү кемитүүдөгү сандар Қандай аталарын. кандай аталаарын кеме айтканда кемүүчү кеметүүчү айырма деп аталарын еске салып сандарды атай алдык төртті төрттү кемитүүнүн жолдорун үйрөндүк мисалдарды салыштырып далилдеп жиынтық шығаруға үйрөндүк аларды түшүндіріп айтып бере алдық. балдар Алған біліміңер пайдалу жемішті болсын. Салағылы саяқтады. саламатта қалғылар.